Кутмандуу кечиңиздер менен ЛТР телеканалы Иш Билги программасынын кезектеги чыгарылышын сиздерге тартуулайт. Бүгүн ошол эле баягы кыргыздар жасап келген талкандан бизнести кантип жасоо керек, аны шоколадтарга окшоштуруп чыгарып, бардык магазиндерде кантип сатуу керек. Кыргызстандын дайыма туризм өлкөсү деп атап келебиз. Туризм тармагында кандай иштерди баштаса болот, ал аркылуу кантип акча тапса болот. Ошондой эле азыркы компьютердик заманда кыргыз клавиатураларын чыгарып, аларды дагы коомчулукка сунуштоо кандай болуп жатат, кантип ал ишти алып баруу керек. Ушул жана башка темаларды бүгүн биз талкуулайбыз. Бүгүн бизде конокто Алгач Максат Дамир уулу, Кыргыз Тур Сервисес компаниясынын негиздөөчүсү. Биздин бүгүн сүйлөшө турган темабыз ушул: кантип иш баштоо керек, кантип сиздин ишиңиз жүрүп жатат. Ата-андаштарыңыз абдан эле көп, чоң компаниялар бар, 20 жылдан бери иштеп келген компаниялар бар. Алардын арасында өзүңүздүн нугуңузду, өзүңүздүн тармагыңызды кантип таптыңыз? Жана ошондой эле биздин айыл жергесинде, жерлерде жашаган адамдар ушул тармакта кантип бизнес жасай алат? Ушуларды талкуулайбыз. Анда биринчи суроо, кыскача сиздер азыркы учурда кандай кызматтарды сунуштайсыздар? Биз туризм тармагында көптөгөн сунуштарды жасап келип жатабыз. Бул экотуризм, атка минүү туризми, велотуризм, жөө басуу туризми, трекинг туризм деп коет. Андан тышкары дагы биз визага жардам беребиз, виза алуу боюнча Кыргызстанга, чет өлкөлөргө чыккан жарандарга. Азыркы учурда Кыргызстанда кадимки эле айыл жергесинде бардыгынын эле мисалы үчүн аттары бар, уйлары бар, ошентип эле уйдусу адырып эле адан акча талап кылып же болбосо атка миндирип коюп, арал аркылуу дагы туристтерге жакшы абалды түзүп берип, ошол аркылуу дагы бизнес жасаса болот экен да. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча көптөгөн туристтер эң негизгиси жанагы агротуризмге кызыктар болуп жатат да. Ошондуктан мен ойлойм, Кыргызстандын эң чоң потенциалы бар. Именно ушул тармакта кетүүсүнөчү. Айылда сен айткандай көптөгөн адамдардын өзүнүн мал чарбасы бар. Көптөгөн адамдар жайлоого чыгып, мисалы үчүн жөн эле жылкыларын желеге байлап коюп, кулундарын байлап коюп, жылкыларын айдап оттоп келсин деп, мисалы үчүн ошондой жашоо тиричилик кылып атышат да. Бүгүнкү күндө ошол эле жөн эле жүргөн жылкыларды жөн эле айдап ийбестен ошондон акча тапса да болот да. Кантип? Көптөгөн азыр мисалы үчүн Бишкекте же башка Кыргызстандын чоң шаарларында тур компаниялар ачылып атат. Ошолор менен договор түзүш керек, контракт түзүш керек дагы. Ошол именно агротуризм же болбосо атка минүү туризминде же болбосо бардык эле экотуризм деп коебуз. Ошол экотуризмде деле иштесе болот да. Өзүлөрүнүн кызматын көрсөтсө болот, сунуш кылып. Ошол ат менен, мисалы үчүн бир үйдө 2-3 ат болсо, ошол атты жайлоого чыгарат да. Ошол атты сунуштап акча тапса болот. Ушул тармакта дагы кандай иштер бар? Мисалы үчүн кай бир учурда ал түгүл жүзүм чогултуп, бакта чогултканды дагы туристтер үчүн абдан кызыктуу экен. Алар кайсы бир үйдө жашап, аларга кадимки эле жатаканадай болуп акчасын берип, анан ошондой туризмдерге катышып жүргөн дагы Кыргызстанда дагы өнүгө баштаптыр. Ушул тармак кандай болуп атат? Албетте болот да. Бул биз жайлоону эле алып эсептеген жокпуз. Кыргызстан боюнча ар бир айылда канча адам, мисалы үчүн ошого негизги мындай сунуштай алам, ушундай условия түзүп бере алам туристтерге. Мисалы үчүн ал келген туристтер алардын үйүндө жатыш керек. Ошол условияга төп келиш керек да. Мисалы үчүн келген турист акчасын төлөйт да, ошол төлөгөн акчасына кайра сунушташ керек да бир нерсени. Мисалы үчүн жаткан жери жакшы болуш керек, таза болуш керек. Дааратканаларын тазалаш керек, андан тышкары тамак ашын жасап бериш керек. Ошол жашап жатып, ошол үйдө мисалы үчүн күнүмдүк тиричиликти кыргыздар кандай өткөрөт деген максатта туристтер кызыктар болушу мүмкүн да. Жөн эле айтсак, мисалы үчүн огородко чыгып эле, чогуу эле баары эле мисалы үчүн картошкасын түптөп же болбосо отоп, же болбосо малын чыгарышып, айдашып дегендей да. Ошол мисалы үчүн көп туристтерге кызыктуу нерсе да. Ошол менен көпчүлүк учурда эле чет өлкөлүктөргө эмес, ал үчүн мисалы Бишкек шаарында деле тургун болуп калган жарандарга кызыктуу болушу мүмкүн. Себеби дегенде кай бирөөлөрүнүн айылда туугандары жок, же балким туугандары менен толук кандуу карым катташтары жок. Андыктан балким алар балдарын айылга алып барып, алар Кыргыздын
салтын үйрөнсүн, кыргыздар кантип жашайт аны көрсүн, кыргыз тилин үйрөнсүн десе деле, эгерде ошондой шарттар болсо, алар акча төлөп, ал жакта жашап, кандайдыр бир өздөрү үчүн дагы, айылдык адамдар үчүн дагы жардамдарын бере алат экен да. Албетте. Мисалы үчүн менин да көптөгөн досторум бар, Бишкекте эле жашап жаткан, же болбосо дагы башка айталык Караколдо жашап жаткан досторум болсо, мисалы үчүн же Бишкекте жашап жаткан досторум да. Өмүр бою шаарда өскөн, анан айылда кандай жашоо тиричилик өткөрүп аткандарын көптөрү билишпейт да. Ошолор азыр кызыктар болуп атат да, барып көрсөк. Ал бул чет өлкөдөн эле келген туристтерге бул сунуштайлы деген максат эмес да. Бул Кыргызстандын ичинде да жашап жаткан жарандарга башка жерге барып, ошолордун жашоо тиричилигин көрүп, кандай жашап атыптыр элдер. Мисалы үчүн Оштон алып, Ысык көлгө алып келип, Ысык көлдүн жашоосун көрсөтүп, Ысык көлдүктөрдү мисалы үчүн Ошко алып барып, кантип бактаны эгип атышат, кандай мисалы үчүн жашоо тиричилик өткөрүп атат деген сыяктуу. Бул жактын бардыгында мамлекеттин катышуусунун тиешеси жок. Муну эгерде иштерман адамдар иш катары баштап кетсе, сунуш түшө турган болсо, анда биздин жерлерибиз дагы булар бул жактык, тигил жактык деп бөлүшпөй, балким бири-бирин жакшыраак таанып дагы башташат го. Мамлекеттин деле бул жерде кызыкчылыгы бар, бирок деген мындай салымы керек деген сөздүн кереги жок да. Анткени ар бир эле жаран өзү жасап, ошону биринчи баштаса, бул болуп кете турчу нерсе да. Силердин компанияңар абдан эле жаш, абдан эле кичинекей десе дагы болот. Аны ошол туризм тармагында эмне үчүн иш баштайлы деп, эмне үчүн туризм тармагын тандадыңар? Бул негизи мен студент болуп окуп жүргөндөн бери эле туристтер менен байланыш түзүп, өзүм дагы англис тилди үйрөнүп, андан кийин өзүм гид-переводчик болуп, башка турфирмаларга иштеп жүрүп, өзүм кызыгып калдым да. Анан кийинчерээк баягы бышып жетип, өзүм идеям туура түп келишкенден кийин, анан досторум менен бөлүшүп, келгиле ушундай бир компания ачалык, бир элге кызмат кылалык, Кыргызстанды жакшы жеринен көрсөтөлүк, жакшы жаратылышын, жакшы маданиятын көрсөтөлүк деген максатта өзүбүздүн компаниябызды ачтык. Ошондо 2009 жылдан бери мына бүгүн иштеп келе жатабыз. Бүгүнкү күндө биз жалгыз гана мындай өз ара келген туристтерди кандай десем, жайгаштырбастан биз корпоративный клиенттерге да өттүк. Азыр чоң компанияларды Бишкекте болобу, же Алматыда болобу, чоң мындай Борбордук Азиядагы чоң компанияларды тейлеп келе жатабыз. Бул бизнес туризм деп койсо болот. Бизнес туризм. Ар кандай иш аракеттерди уюштуруу боюнча аларга заказдарды алып, аларга кантип чыгасыңар? Кантип алар силерге заказ берет? Чынын айтсам, эң башынан баары эле болуп кеткен жок. Башында кыйынчылыктар болду, чынын айтыш керек. Жакшы мындай мамиледеги тааныштар менен, достор менен, билип жүргөн адамдар менен байланышып, өзүбүздүн сунуштарыбызды билгизип жаттык. Биз мындай сунуш кылабыз, мисалы үчүн транспортный услуги кылабыз, же болбосо жана бизнес туризм боюнча ар кандай нерселерди жасап, логистикасын кылып беребиз деп айтып, кичинеден баштадык да. Келгиле мына көрөлүк, келгиле баштап көрөлүк, иштеп көрөлүк деп аларга эң ылдыйкы баада өзүбүздүн сунуштарыбызды кылдык. Алардын берген заказдарын жасап жаттык. Ошентип, анан уже чоң компанияларга өтө баштадык да. Азыркы учурда Кыргызстанда көпчүлүк гидтер, экскурсоводдор бул Бишкекте жана Ысык көлдө болсо керек. Башка жерлерде кандай ушул тармак боюнча абал? Балким кайсы бир адамдар ушундай кызматтарды дагы сунуштай алаттыр? Жок, бул гидтер же жанагы переводчиктер жалгыз гана Бишкекте же болбосо Ысык көлдө деп айтуудан алыс болушубуз керек. Анткени Кыргызстанда көбүнө эле эсе азыр адамдар билип калды, кандай кылып мындай сунушташ керек, туристтерге кандай кызмат көрсөтүш керек деген сыяктуу. Ошондуктан азыр бардык жерде, мисалы үчүн жанагы CBT деген бар го, ошол CBT'лер дагы билишет. Азыр даже Кочкорго барсак, же болбосо Ошко барсак, Алайга барсак, бардык жерде эле андай жасап жаткан адамдар бар. Даже ошол тармакты жакшы түшүнгөн адамдар бар да. Анткени именно ошол жерде жашап жаткан адам
ошол өзүнүн чөйрөсүн жакшы билет да. Мисалы үчүн Бишкектен келип алып эле Соңкөлдү кыйын көрсөтөм, мен специалистмин деп айтууга алыс болуш керек. Анткени именно ошол Жумгалда жашаганбы же Акталада жашаганбы же болбосо Алайды көрсөткөн адам Алайда жашаса эң негизгиси ошол туура болот да. Ошондуктан биздин компаниядагы биз Бишкектен алып барып ошол жерди көрсөтпөй, туристтерибиз барганда именно ошол, мисалы үчүн Алайга барса, Алайдагы киши көрсөтсүн деген максат менен иштеп жатат. CBT дедиңер, бул community based туризм, коомчулукка негизделген туризм деп, алар ар бир региондордо жайгашкан. Демек, эгерде биздин жарандар жерде жашаган өздөрүнүн балким үйүн сунуштаса же болбосо жанагындай эле айыл чарбалык жайлоо туризмин сунуштагысы келсе, алар ошол CBT менен байланышып, аларга өздөрүнүн кызматтарын көрсөтүү, кызыкчылыктарын көрсөтсө, балким алар менен иштешип калышы мүмкүн, туурабы? Бул CBT деген бул компания сыяктуу деп албай эле коелук да. CBT деген компания бар, бирок ал CBT жана community based туризм деп атпайбызбы? Бул деген ошол жерде жайгашкан адамдардын берген кызматы, ошол берген туризмдеги кызматы деп алсак жакшы, туура болот го. Анан ошол сен өзүң айтып кеткендей эле, ар бир адам өзүнүн үйүн тапшырып, мисалы үчүн койкасын тапшырып, же болбосо ошолорго тамак жасап берип, ошондой иш аракет кылса жакшы болот да. Мисалы үчүн азыркы аякы күндөрү көп көрүп жатабыз, туризмде иштеп келе жаткан кызматкерлерге, мисалы үчүн бизнесмендерге деп коелук, бул горнолыжный базасы бар, же болбосо пансионаты бар адамдарга өтө эле чоң мындай кысым көрсөтүлүп жатат да, ошол жерде жашап жаткан адамдар мененчи. Мисалы үчүн жергиликтүү жарандар бизнестерге кысымдык көрсөтүп атат да. Мисалы үчүн биз ушул жерде жашайбыз, эмне үчүн биз привилегия ала албайбыз, эмне үчүн биз барып, мисалы үчүн бекер лыжа теппейбиз деген ушундай бир түшүнүктөр болуп атат да. Андан көрө ошондой митингдерди уюштурганча, андан көрө эмне үчүн алар чыгып, мисалы үчүн жакшы эң сонун бир шашлык жасап бербейт? Мисалы үчүн эмне үчүн бир хотя мындай жөн эле бир пирожки жасап эле же самсы жасап эле ошол базага өтүп бараткан адамдарга келгиле алга сатып алга десе, ар бирөө эле сатып алат да. Мисалы үчүн же лыжа, сноубордду прокатка берсин, же болбосо жылуу кийимдерин прокатка берсин, же болбосо үйүн жылытып келгиле үшүп калсаңар кирип жылынып алгыла, мына акчасы мындай болот деп, ошондой бизнес кылып өзүнүн үй бүлөсүн багып алса, бул жогорку деңгээлдеги мындай түшүнүк болот да. Азыркы бүгүнкү болуп жаткан, мисалы үчүн Тогуз Булакта же болбосо тиги Зилдеги горнолыжный базалар иштеп жатат, акчаны көп таап атат, бизге бөлүшпөй жатат, же бизге привилегия бербей жатат деген түшүнүк. Мындай компаниялар мамлекетке дайыма салыктарын төлөп, ал аркылуу ошол эле бюджеттик адамдарды камсыздап келишет. Келип бергениңизге чоң рахмат. Менин оюмча, туризм тармагында айыл жергесинде, шаар жергесинде, жерлерде кандайдыр бир кызматтарды сунуштоо бул абдан эле керек. Өзгөчө чет өлкөлүктөргө визаны алып салгандан кийин жылдан жылга сандар өсүп жатат, демек талап дагы өсөт деп ойлойбуз. Андыктан ар бирибиз ойлонуп, кандай сунуш бере алабыз, кандай ишти баштап кете алабыз, аны ойлонуштуруп, андан соң жергиликтүү туристтик компаниялар менен же болбосо өзүңүздөр туристтик компания ачып, ошол аркылуу иш жүргүзүп кетет деп ишенебиз. Бизнесте жаңы идея табуу бул албетте абдан кыйын нерсе. Аны ойлонуп, кандай кылсам, кандай сунуш берсем деп алыска барып, чет өлкөнүн тажрыйбасын окуп жүргөн адамдар бар. Ошол эле учурда биздин кыргыз элинин илгертеден бери эле жасап келген баягы эле жарма, максымдарын бизнеске айланткан Шоро компаниясын билебиз. Ал эми азыркы учурда талканды бизнеске айлантып, аларды кадимкидей эле шоколаддын батончиктерине айлантып иш жүргүзүп жаткан биздин дагы ишкерибиз бар. Бул Той Талкан компаниясынын негиздөөчүсү Нурдин Асакеев. Кош келипсиз. Биздин коногубуз орус тилинде сүйлөйлү дейт. Анда эң алгачкы суроо, мына менде коробка турат. Бул Той Талкан, кадимки эле талкан, шоколадка айланган талкан. Азыркы учурда шаардыктар дагы абдан жакшы көрүп магазиндерден издеп алып жатыптыр. Почему Той Талкан? 2 года назад
я в то время жил в России, долгое время, 10 лет жил в России. И я помню, что в детстве мне бабушка делала талхан, да, по традиционному кыргызскому рецепту. Делала, толчила его на джаргалчаке и так далее. И этот вкус у меня с детства еще как бы в памяти был. Я каждый раз, когда в отпуск приезжал летом, мне хотелось вот национальное что-нибудь поесть. И так оказалось, что мало кто сейчас уже, даже там в селе, куда я к родителям езжу, там этот продукт уже не делают, как раньше в детстве мне делали. Вот. И возникла идея, я друзьям предложил, давайте, почему бы не попробовать вот этот старый вкус возобновить. Идея простая, то есть мы начали думать, как ее можно будет в народ опять вывести, в каком состоянии, то есть в сыпучем или там в виде там, на тарелке или там в кубиках и так далее. Или на улице, или в магазинах продавать. Да, решили вот упростить, сделать максимально простым для клиентов, для потребителя, упаковали в виде батончика. А как в батончике сохраняется сам вкус, да, там вот эти природные, натуральные вещества? У той талкана срок годности небольшой, от 3 до 6 месяцев. И в принципе этого достаточно для того, чтобы не добавлять туда химии. Поэтому он у нас считается здоровым продуктом. Дело в том, что там содержится мед. А мед, он сам как консервант, поэтому сочетание ингредиентов со злаками, с медом, он как раз дает вот этот срок годности. Перед тем, как людям начать продавать, да, перед тем, как людям вы показали, что есть той талкан, и можно это покупать и есть, сколько вы опробировали, сколько вы пробовали, смотрели, сколько держится? Ну, месяца 2-3 мы пробовали сами, то есть на себе, на родственниках давали. Мы пытались понять, какую рецептуру нужно использовать, как его сделать, чтобы он не рассыпался, не разламывался. Ну, на это где-то пару месяцев ушло. Ну, талкан делается из разных, да, там из кукурузы, из пшеницы и так далее. Откуда вы их берете? Только патока у нас привозная патока. Вот, а так все сырье, все ингредиенты местные. Как вышли на рынок в первое время? Каким образом покупатели появились? Как рекламировали? Первое время мы ходили по магазинам, давали пробовать именно продавцам, владельцам магазинов, убеждали их, вот попробуйте, это такой продукт, это забытый кыргызский продукт. Многие вспоминали, да, мы вспомним этот вкус. Вот, давали под реализацию, ну, то есть, в принципе, так. И люди начали сразу понимать, или каким-то образом реклама еще шла для потребителей? То есть каким образом людям объяснить, что это тот же самый талкан, только теперь вот в батончике, и еще очень многие люди, которые, особенно вы в городе же начали продавать, а здесь могут и не знать, что такое талкан. И каким образом вы объясняли им? Мы объясняли им, то есть старшее поколение сразу понимало, что это за продукт, а молодому поколению они уже этот вкус не знают в основном, особенно городское население, поэтому приходилось им объяснять, что за продукт. Вот. Ну, наша цель и была, чтобы молодому поколению дать вот этот вкус, показать, что у нас раньше были вот такие продукты вкусные, полезные. Вот. И больше всего радует то, что иностранцы воспринимают той талкан очень хорошо. То есть для них это как шок. То есть они никогда не пробовали. Вроде там простые ингредиенты, злак грубого помола, там масло и мед. А вот именно сочетание вот этого всего для них, они никогда этого не пробовали, и им очень нравится. Какие вообще есть, я не знаю, проблемы, да, когда занимаешься сам бизнесом? С чем сталкиваетесь? Ну, это не проблема, это просто препятствия, да. Проблемы мы сами себе создаем от незнания или там от глупости. А так нормальный процесс, то есть бизнес, нужно просто, наверное, знать законы определенные бизнеса и не бояться
Если есть идея, если ты горишь этой идеей, нужно смело, никого не слушать и начинать ее. Начинать даже без больших вложений. Например, в той Талқан мы вначале особо денег не вкладывали. То есть производство как таковое не поставили еще и вручную делали, ручное, да, получается? Да, начали с ручного производства, потом нам потребовался упаковочная линия автоматическая. Вначале мы упаковывали вручную, то есть, поэтому не надо бояться. Как у нас в стране обстоят дела с инвесторами? Очень часто люди, которые хотят запустить, но если вдруг идея очень интересная, но им нужно вовлекать новых партнеров, да, которые могут финансами помочь. Как у вас это сложилось? Каким образом происходит? И как этот процесс налажен? Ну, на нашем примере мы с инвестором встретились случайно. То есть, в принципе, мы не искали его, мы случайно встретились с человеком. Это Эмиль Умиталиев, президент Кыргызконцерт. Ему очень понравилась эта идея. Он решил тоже сделать вклад в нашу идею. То есть он стал совладельцем компании, и на сегодняшний день он нам помогает. Его команда, мы с ними вместе работаем, вот, и финансово, и консультационно также. То есть если идея интересная, то, в принципе, инвесторов можно найти? Да, конечно, конечно. Потому что, наверное, в первое время было бы сложно, да, когда-то там в 90-е годы, когда у нас не так много предпринимателей, не так много, как сказать, венчурных инвесторов, да, а сейчас уже появляются и уже могут инвестировать, если только люди покажут свою страсть и умение это делать. Конечно, сейчас очень много людей со свободными средствами, которые ищут, куда бы вложить и получить максимальную прибыль, поэтому смотря какой проект. Как вы видите будущее той Талканы, например, через 5 лет? Если честно, я так далеко как бы не вижу, но я вижу, что есть потребность, есть потребители, которым этот продукт нравится. Я считаю, у него должно быть будущее, он должен... Если его люди понимают ценность этого продукта, то у него будущее есть. Поэтому с позитивом смотрю на будущее. То есть будущее, все будет хорошо, и поскольку это органический продукт имеет будущее, даже уже настоящий в Европе, я думаю, что все у вас будет отлично. Той Талқан также будет получать свое место, и наши местные жители, может быть, что-то еще придумают. Я не знаю, из каймака, куймака, да, там, из курутов уже придумывают. Я думаю, что идей из наших продуктов будет появляться еще больше. Көпчүлүк учурда бизде мындай проблема бар, тигиндей проблема бар, көйгөйлөрүбүз абдан көп, же болбосо ошол эле мисалы компьютерлердин кыргыз тилинде тамгалары жок, тигил жок, бул жок деп айтып калган учурларыбыз бар. Бирок ал түгүл ошондой проблемалардын болгондугу бул сиздер үчүн кандайдыр бир бизнес идеяны тапканга дагы мүмкүнчүлүк бериши мүмкүн. Азыркы биздин коногубуз мисалы үчүн компьютерлердин клавиатурасын кыргыз тилинде атайын жасатып келип, менин түшүндүгүмчө Кытайдан атайын жасатып келип, Кыргызстандан бул жака сатыкка коюп жатыпсыздар. Мына менин колумда турат сиздин клавиатураңыз, абдан оңуттуу, бул жакта ы, ың тамгалары дагы турат. Кай бир учурда түшүнбөй калчык, кантип эми бул тамгаларды жазабыз деп. Эмне үчүн бул идея сизге келди? Канчалык бул идеяга талап бар Кыргызстанда? Бул идея муктаждыктан улам келди. Кимге муктаждык? Кимдин муктаждыгы? Тилге муктаждык. Тилге муктаждык дегенде кандай? Биздин тилди өзгөчөлөп турган тамгалар эмеспи? Ың жана үй. Ошол тамгалар башка бир тамганын же символдун ордунда же артында эмес, экинчи планда эмес, алдыңкы орунга, алдыңкы планга чыгаруу болду максат.
ошентип ушул нерсе клавиатура мындайча айтканда кол баскыч жарык көрдү. Мен дагы көрүп калам да, ошол мисалы үчүн жөнөтүү деп жазууну жонотуу деп жазып коет. Үй дегенде уй деп жазып коет. Себеби дегенде көпчүлүк адамдар ушул үй ың тамгаларын жаза албай эле, аларды каяктан таба баарын билбей эле, анан ошол эле аларды алмаштыра турган башка тамгалар менен жазып коет. Бирок кайсы бир учурда ал тамгалар башкача түшүнүк берип коет да. Үй дегенде ордуна уй болуп калат. Анан демек муктаждык бар. Бирок азыркы учурда талап кандай? Канчалык сиздердин клавиатураңыздарды сатып алгысы келген адамдар бар? Бул талап өсөбү? Талап канчалык экендигин эки түрдө түшүндүрсөм болот. Биринчи, эгерде түзмө-түз түшүндүрө турган болсок, тилекке каршы талап өтө сонун эмес, бирок бир аз болсо дагы бар. Экинчи, талапты кантип көбөйтсөк болот эле, эгерде мисалы үчүн колумда бир эле модель бар, сиздин колуңузда багы ноутбуктар үчүн бир эле модель бар. Эгерде ушул модельдерди көбөйтө алганыбызда, балким муктаждык да көбөймөк. Колдонуучу көбүнчө функциясына карабай, биринчи иретте көрүнүшүнө, колдонушуна карайт экен да. Мен бул клавиатура жагабы жакпайбы? Жакса, анан кийин бул мага пайдасы барбы жокпу деп ойлойт экен да. Мисалы үчүн айталы, анча жакшы эмес, көрүнүшү деле анча жакшы эмес клавиатурада ың тамгалар турса деле, тилекке каршы кээ бир көрүүчүлөр, кээ бир колдонуучулар ал клавиатураны алгысы келе бербейт экен да. Ошон үчүн орусча айтканда товарный вид керек экен да. Ооба, албетте. Ошентип муктаждыкты да көбөйтсөк болот го деген ойдобуз. Бирок азырынча Кудайга шүгүр бир аз жүрүштөр бар. Азыр канча клавиатураны сатканга үлгүрдүңүздөр? Качантан бери иштеп баштадыңыздар? Буну 2011-жылдан бери баштадык. 2011ден 2013кө чейин мындай токтой эле болду. Эч ким аз эле сатылды дейли. Адан кийин мына мамлекеттик тил маселеси улам теледен, радиодон, гезиттен бир аз козголгондо алгандар бир аз көбөйүп калат. Токтоп басаңдап калганда сатуулар да азайып калат. Түздөн-түз ошого байланыштуу. Демек, кыргыз тилинин өлкөдөгү өнүгүүсүнө бул түздөн-түз байланыштуу экен. Ооба. Өзгөчө эгерде мамлекеттик органдар жана башка органдарда кыргыз тилинде жазып баштаса, аларга дагы ушундай эле клавиатура керек болуп калышы мүмкүн. Бирок алардан башка мындай кадимки эле жарандар, азыркы компьютерди колдонгонду жаңыдан үйрөнүп жаткандар үчүн сиздер кантип сатууну ойлоп жатасыздар? Кантип аларды кызыктырыш керек? Аларды кызыктыруу кыргыз тилге болгон муктаждыкты көтөрүш керек экен. Кыргыз тилге болгон муктаждыкты мамлекет гана көтөрө алат экен. Мисалы үчүн, кадимки эле бир жаран бир жерге арыз жазгысы келди. Кагаз жүзүндө, мисалы үчүн кол менен жазып алар. Электрондук түрдө интернет аркылуу жиберди дейли. Эгерде өкмөт, мамлекет ошол арызды кабыл ала турган уюм ошол арызды же катты же сунушту мамлекеттик тилде талап кылган учурда гана биздин жарандарыбыз мамлекетте иштеген эмес. Шаарда жашаган жөнөкөй калкыбыз ошол учурда гана кыргызча клавиатура керек эле, кыргызча тамгалар керек эле деп калат. Тилекке каршы айрыкча ошол чүй өрөөнүндө башка учурда мен кыргызча жазбайм деле, өнүн ордуна о жаза берем, үйдү уй кыла берем дегендер тилекке каршы бар. Башка рыноктогу клавиатуралардан баасынын айырмасы барбы, жокпу? Же ошондой эле баадабы? Рынокто базардагы клавиатуралардан баасын базарда клавиатуралар менен бирдей кылганга аракет кылып атабыз баасын. Албетте бир аз бул жакта кээ бир чыгашалар бар. Мисалы үчүн Кытайдан жасатып келип атабыз. Ооба. Дүйнөдөгү бардык эле компьютерге тиешелүү бардык эле нерселер 99,9% бардыгы Кытайда жасалат. Ошолорду Кытайда жасаш үчүн багы ошол жакта станоктордун настройкасын жасаш керек, оңдош керек, түздөш керек, ошол сыяктуу кошумча чыгашалар болот. Ошол чыгашалардын баарын кошуп келгенде базардагы клавиатурадан же 50 сомго, же 100 сомго, же 20 сомго кымбатыраак болуп калышы мүмкүн. Бирок колдонуучу үчүн ыңгайлуу болсун, көнүп жүргөн баада клавиатураларды сатып алганга мүмкүнчүлүгү болсун деген максатта бирдей эле кылып атабыз, же андан төмөндөөрөөк кылып атабыз бааларын. Анан бул балким алгачкы клавиатураларыңарды өз колдоруңар менен жасасаңар керек.
Андан соң Кытайдан дагы заказ кылып, ал жактан алдырып баштадыңарбы? Же дароо эле Кытайга заказ берип, анан ошол аркылуу сатып баштадыңарбы? Кандай болду? Тилекке каршы бир той талкан болгондогу өзүбүз жасай баштайт элек. Бул ичинде багы электроникасы болгондугу үчүн, схемалары болгондугу үчүн буну жасай турган бизде эч кандай сырьёдагы, шарттагы мүмкүнчүлүк болбогондугу үчүн баардыгын дароо эле Кытайга заказ бергенбиз. Бирок бул нерсени ишке ашырууга башында 2 жыл убакыт кетти. 2 жыл убакыт дегенде ошол жакта өндүрүүчү менен сүйлөшүп, ага түшүндүрүп, кандай коддор болуш керек, кайсы коддор колдонулушу керек, ошол нерселердин баардыгын ушу жолду басып өтүүгө 2 жыл убакыт кетти. Ошо. Анан мен мурда ойлочу, бул клавиатурада бул наклейкалар эле депчи. Өң тамгаларын жазып койсо, буну деген наклейканы эле чыгарып, аны жабыштырып койсо болот да деп. Себеби дегенде ошол эле магазиндерде сатылат го наклейкаларычы. Бул ал эле эмес экенде. Демек бул ичинде эгерде өзүнүн чиптери, өзүнүн программасы болушу керек. Бул клавиатураны компьютерге уласаң, дароо эле ушул кыргыз тилинде жаза берсе болот экен да, же кандай? Компьютерге улагандан кийин программасын да жүктөш керек. Программасы. Драйвер деп коебуз, драйверди да жүктөш керек. Бул клавиатураны силер диск менен чогуу сатасыңар. Ооба. Бул сиздердин кардарыңыздардын көлөмү аз болсо, муну тиги Кытайдан бери алып келип атсаңар, бул өзүн өзү актайбы? Актап жатабы? Тилекке каршы азыркы учурда өзүн өзү толук актай элек. Бирок бул тил маселеси, мамлекеттик бир чоң маселе. Ошон үчүн буну акырына чейин жеткиргенге аракет кылыш керек. Ошонун артынан чуркап жүрөбүз. Эгерде байкасаңыздар, мына жерде кыргыз тилинин алфавитинде 36 тамга бар деп атпайбызбы? Бул жерде болсо 36 тамганын баардыгы тең өзүнчө кнопкаларда. Ошол эле белгилерди эле өзүнүн ордунда. Мындайча айтканда, бирөөлөрдүн колдонуу мүмкүнчүлүгү кыскартылган жок, чектелген жок, тескерисинче кеңейтилди. Эки тилде тең сонун мыкты жазам, иштей алам деген кишилер үчүн дагы ыңгайлуу. Мисалы үчүн кыргызчадан чыкпай туруп эле клавиатураны кыргызчага коюп койдуңуз, кыргызча жаза бересиз, орусча деле жаза бересиз. Менин түшүнүгүмдө тиги Кытайдан заказ бериш үчүн мындай чоң көлөмдө заказ бериш керек да. Ал жака деген эми 5 клавиатура, 10 клавиатура деп заказ бербейсиң да. Жок. Сиз азыркы учурда өтө көп заказ берип алып, анан сата албай калган жоксузбу? Азырынча ошондой болуп атат. Бирок бул жерден өзүмдүн кемчилигим катары маркетингти билбегендигим болуп атат. Сизге ошо маркетинг жагын билген адамды кошуп алышыңыз керек экен. Ошол сыяктуу багы жардам бере ала тургандар, кеп кеңешин бере ала тургандар менен албетте жолукканды каалайт элек. Бирок бул жерден дагы өзүм чуркап дагы издеп нете элекмин да, мындай коммуникативность деп койчу эле, ошондой нерсе менде бир аз кем да. Чуркап күйүп, бышып, ар ким менен жолугуп, ар кайсы магазиндерге салып сатыш керек албетте. Ооба, мен жасап койдум го, эмнеге элдер келип албайт деп эле таарынып отурам дебейин да. Кой таарынбаңыз, мунуңузду берсеңиз. Бул азыркы учурда жаңы эле клавиатуралардан экен, сатып алса, балким ошондой оңутту каалаган, үндөрүн жаман чыкканын каалабаган адамдар үчүн бул жакшы болсо керек. Колдонуучун дагы бир жок дегенде бир 6 модель сунушташ керек экен. Жөнөкөйлөрү мультимедиасы менен бар, арзан, орто баада стандарт мультимедиасы бар, кымбат болгондор стандарт мультимедиасы бар. Кымбат дегенде ал эми 1000 сомдон, 1200 сомдон жогоркулары. Азыр бул клавиатура бул ноутбуктарга экен да, жанагы персоналдык компьютерлерге. HP-нин модели үчүн. HP-нин модели. HP-нин модели. Анан тиги жаңы HP-ни сатып алып, анан анын клавиатурасын ушинтип алмаштырыш керек болот экен да. Ооба. Алмаштырганда ал компьютерге эч кандай тоскоолдук болбойбу? Жок. Муну алмаштырыш үчүн канча акча беришет? Канча акча бериш керек? Эгерде отвертканы бураган киши, бураганды билген киши болсо, ал өзү деле алмаштырып алса. Өзү деле алмаштырып алса болот, Ооба. Түшүнүктүү. Анан жок, алмаштыра албайт элем десе, албетте алмаштырып берсек деле болот. Бул үлгүлө катары, мындайча айтканда, клавиатураны кыргызча тамгаларды ноутбукта дагы колдонсок болот дегенди көрсөтүш үчүн жасалган бир үлгү. Сиз коробкасын дагы көрсөтөйүн деп атсаңыз керек. Бул азыр шаарда 1-2 дүкөндө сатылып аткан клавиатуранын немеси, кутучасы, коробкасы. Бул болсо жаңы заказ бердик. Буюрса жаңы жылдан кийин келип калат. Сиздерге абдан терең ыраазымын. Экөөңүздөр тең ошол кыргыз элинин каада салттарына, тилине,
дайыма алар алып урушуп келген иштерине байланыштуу иш баштапсыздар. Менин оюмча келечеги абдан чоң. Ушул иш баштоо боюнча кандай өзүңүздөрдүн кеңешиңиздерди бере аласыздар? Балким сиз кеңешиңизди ушундай чуркап жүргөн адам табыш керек деп айтаттырсыз. Же болбосо сиздики дагы бир башка болушу мүмкүн. Кандай айта аласыздар? Если есть идея, если вы горите этой идеей, то нужно ее просто стараться начать, не бояться этого, не смотреть, не пересчитывать там прибыль, просто начать и делать. Это мой совет. Бул жакта Мырза Баке дагы айтып кетмекчи, белгилүү бир ойду, анын ичинден элге пайдасы тие турган ойду албетте артынан чуркап, уктап, түш көрүп билүү өтө маанилүү экен. Сиздердин келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Менин оюмча бүгүнкү биздин коноктор өздөрүнүн абдан баалуу кеңештерин, баалуу мисалдарын бардыгыбызга көрсөтө алды. Демек, дайым эле бизде ушундай проблема бар. Бизде кыргыз тилинде клавиатура жок, биз талкан жемекпиз, бирок аныбыз жок. Жана башка ушундай нерселерди проблема катары карабастан, алардын үстүнөн ойлонуп, муну кантип иш жүзүндө ашырса болот, кантип элге сунуштаса болот, кантип муну дүйнө жүзүнө таркатса болот деп эгерде ойлонуп баштасак, аны иш жүзүндө күйүп бышып аткарып баштасак, анда менин оюмча ар бирибизге дагы ийгилик келип конот деп ойлойм. Ушуну менен бүгүнкү программабыз аяктады. Кийинки жолу көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.